Ассалому алейкум, касиеттүү кыргызстандыктар! Биз артыбызга бир жыл таштап, жаңы жылдын босогосун аттап, жакшы ой тилектер менен, жакшы ниеттер менен кирип баратабыз. Негизи өзү жаңы жыл дегенде жараткандын ар бир күнү бирдей баалуулукка ээ. Жаңы жыл бул тек гана бир мезгил мерчеми. Бир жылдын ичинде эмнелер болду, кандай жашап өттүк, эмнелерди жасай алдык, кандай максаттарыбызга жетпей калдык, келе турган жылда кандай оюбуз бар, максаттарыбыз бар, ниеттерибиз бар, ошого гана бир себепчи болор бир күн. Ошондуктан жаңы кирип келаткан 21-жылга биз кандай болуп киребиз, кыргыз мамлекетибиздин өңү кандай болот, элибиздин жалпы жагдайы кандай болот деген ойлор сөзсүз түрдө көкүрөгүбүздү эзип келет. Жаңы жылдан эч нерсе көз каранды эмес, баардык нерсе өзүбүздөн көз каранды. Бактылуу болгубуз келеби? Болушубуз керек. Бай болгубуз келеби? Болушубуз керек. Тазалангыбыз келеби? Тазаланышыбыз керек. Бир кандайдыр бир бийиктиктерге жеткибиз келеби? Ага аракетти жасашыбыз керек. Мен ушул оор, ар тараптан оор болгон 20-жыл менен коштошуп жатып, жаңы жылда бүтүндөй кыргыз журтчулугубузга, өлкөбүзгө, элибизге биринчи кезекте баардык алдыбызга койгон максаттардын аткарылышын жараткандан тилейм. Элибиздин пейилибиз оңолушун, көкүрөгүбүздүн тазаланышын, өксүктүк кандайдыр бир оорулардан арылышыбызды каалайм. Баардык жакшылыктарды өз колубуз менен жасап алаар, эч кимге көз карандысыз болгон, өзүбүзгө өзүбүз ыраазы боло тургандай мамлекеттин курулушун каалайм. Бул нерсе баарыбыздын колубузда, өзүбүздүн колубуздан келер жумуштар. Ал үчүн эң жөнөкөй нерсе керек: өзүбүз таза болуп, үй бүлөбүздү тазалап, кошуналарыбыз тазаланса, көчөбүз тазаланып, көчөбүз тазаланса, айылыбыз тазаланып, натыйжада касиеттүү Кыргызстаныбыз тазаланат. Бул өзгөчө жыл, кыргыз мамлекетинин келечегин тандоо жылы, президенттик шайлоо жылы. Президентти дагы эч бир жерде мен жалгыз мага добуш бергиле деген сөздү айтпай келем. Өзүңүздөр тандаңыздар, таразага салыңыздар. Ошол тандообузду жараткан бизге кут кылган болсун. Адашсак дагы башка бирөөгө таарынбай, өзүбүзгө таарыналы. Кандайдыр бир ийгиликке жетсек, бөтөн бирөөлөргө жалынбай, өзүбүздү гана көтөрмөлөгөндү үйрөнөлү. Асманыбыз ачык болсун, жерибиз бүтүн, элибиз аман болсун. Ар дайым жакшылыктардын үстүндө жүргөндү насип эткен болсун. Эч качан биздин көзүбүздөн жаш төгүлбөсүн, асманыбыз бүркөлбөсүн, маанайыбыз эч качан чөкпөсүн. Алдыбызда улуу иштер бар, ал улуу иштерди сиздер менен бирге жасайбыз деген ишеничтемин. Жаңы жылыңыздар куттуу болсун, баардык алдыбызга койгон максаттарды ишке ашырылышын жараткан насип эткен болсун.